BTS деген корейский K-pop группа бар. BTS. Эжеке көрөт экен. Ошол группадагы жигиттердин сүрөттөрүн аялыма көрсөтүп, «Карачы, могу кандай красавчик, карачы монун прическасын, карачы монун кийингенин», — деп эле аларга суктанып эле, мага күн сайын эки маал жашоо турмушун айтып бере берет да. Эми мен деле «Макулчу» деп поддержка кылып, угуп кое берем, «Макул» деп коем кээде. Кээде «Койчу» деп салам, кээдечи «Ай, ай, ай» деп коем. Эми поддержка кылып да. Мен аларды жакшы деле билбейм, мен көп болсо тиги Намжунду тааныйм, эң лидери. Ким Сон Жин жакын эле армияга кетти. Тэхён эң симпатягасы. Кичүүсү Чонгук, Чимин, Хосок и Псай менен ырдаган Шуга. И Арми фанаттары. Ушуларды эле билем, башка эчтеке деле билбейм да.